Нурлан Эшбаев өзүн Бренд Хаустун башкы директору катары тааныштырат. Ошондой эле өзүн өлкөнүн патриоту жана келечектеги миллиардер деп эсептейт. Бул тууралуу Instagram баракчасынын башкы бетине жазып койгон. Ал 2021 Бишкек шаардык кеңешине Ыйман Нуру партиясы менен катышып, мандатка жеткен эмес. Ошол кезде партия лидери Нуржигит Кадырбеков Эшбаевди мыкты ишкер катары мактаган жайы бар. Колун кылат эми. Ошон үчүн Нурланда жигиттер көп болсун, командаңарга береке, жолуңар ачык болсун. Ушундай жигиттерди колдогон, коргогон, жолдогон эл дагы бактылуу болот. Атайын батанды бергени, алыстан ат тартып келгендер да бар экен. Иши кылып колдоп, коргоп, жолдоп келгендердин баарына рахмат. Ал эми 2022 айрым сайттар Нурлан Эшбаев ири суммада акча алдап кетүүгө шектелип кармалганы тууралуу жазган. Бренд Хаустун башчылыгына келдим деген Нурсултан Ахматалиев Хан Строй курулуш компаниясына дагы директор. Мындай маалымат Юстиция министрлигинин сайтында көрсөтүлгөн. Бирок кээ бир документтерге Нурлан Эшбаев Хан Стройдун да директору катары кол койгонун көрүүгө болот. Мындан сырткары Эшбаев консорциум курулуш жана Бренд Холдинг деп аталган курулуш компанияларды жетектейт. Ага удале иликтөө жүргүзүү менен алектенген Бренд Security күзөт детективдик агенттигине ээлик кылат. Соңунда биздин каналдын максаты ишкерлерди каралап же ишине тоскоолдук жасоо эместигин белгилей кетели. Мында биз тек гана 70 үй бүлөнүн тагдыры менен ойноп, элди мукураткан компаниянын жоопкерчилиги тууралуу кеп козгодук. Маселе жакшы жагына чечилип, жарандар үйүнө эртерээк киришин тилек кылабыз.